17 жашымда мен алага чыгып кеткен. Никебизди мындай эле кыйдырып, ЗАГС-тан каттаткан жокпуз. Кийин балалуу болуп, паспортумда жок, нике күбөлүгүмдө жок. Балдарыма да метрика бербей коюшту. Кийин күйөөм Россияга иштеп келем деп кетип, бир жылдан кийин телефон аркылуу талак берип ажырашып кеттик. Учурда балдарым тартып алам деп коркутат. Мен укугумду ким коргойт? Алимент жана башка ата-энелик укуктарды корголуш үчүн эң негизгиси балдардын документтерин ырастап алууңуз керек. Эгерде кандайдыр бир түшүнбөстүктөр болсо, бизге кайрылыңыз. Биз сизге кошумча кеңеш берүүгө ар дайым даярбыз. По всему Кыргызстану действуют центры оказания бесплатной юридической консультации. Позвоните по номеру 0312 65 34 47 и узнайте адрес ближайшего центра.